Урматтуу мекендештер, КТРК Спорт каналы назарыңыздарды Ак Кула ат майданына бурат. Бул жерде Нооруз майрамына карата мына чейрек финалдык беттештер көк бөрү боюнча уланууда. Бул чейрек финалдагы эң акыркы оюн. Буга чейин мына үч оюн болуп, анда Бөрүлүү, Сары Өзөн жана Достук командалары мына жарым финалга чыкты. Азыр кезек болсо ИИМ менен Ички иштер министрлигинин командасы менен Талас командаларынын ортосунда. Албетте, Талас командасы фаворит болуп эсептелет. Көк кийимчендер булар Талас курама командасы, ал эми кызыл кийимчендер Ички иштер министрлигинин командасы. Азыр болсо мына булардын ортосунда беттеш баштала турган мезгилге келип жетти. Талас 8-1 финалда өздөрүнүн атаандашы мына Нарын менен ойноп, 27-0 эсебинде уткан. Бул дал ушул турнирдеги эң чоң айырмачылык менен мына ойнолгон мына беттеш болуп эсептелет. Анда Талас бул жөн гана бул беттештин фаворити эмес, жалпы турнирдин мына күчтүү командасы болуп эсептелет. Бирок аны, албетте, иш жүзүндө такташы керек. Ал үчүн финалда мына ушул Сары Өзөн менен Бөрүлүүнүн кимиси жеңсе, ошого чыгат. Эгерде азыркы мына ИИМдин командасын ута турган болсо, жарым финалга чыккан алгачкы жуп анык, бул Сары Өзөн менен Бөрүлүү. Ал эми азыр жарым финалга бул кийинки сеткадан Достук командасы чыкты. Азыр Талас менен ИИМ командасынын кимиси жеңишке ээ болсо, мына ошол оюнчуну, мына ошол команданы Достук командасы күтүп алат. Эки командадан тең мына төрттөн оюнчу талаада. Демек, булар беттешти баштайт. Бирок мына бат баттан оюнчулар алмашып турарын эске алып, биз негизги курамды эмес, мына ушул төрт оюнчуну эмес, жалпы эле оюнчулардын курамын тааныштырып баштайбыз. Таластын биринчи катар саны менен ойногон оюнчусу Марлис Койгелдиев, минген аты ТТ. Урмат Шерипбековдуку, минген аты Рембо. Ал эми Айбек Исаков Шамкулак, Тынчтык Кабылбеков Торпеда, Бактияр Жабагиев Каракуш, Жоки Орозбаев Эртору, Карыпбек Эшиев Вулкан, Бархат Супаттаев Камаз, Нуржан Мелисбек уулу Острый, Ахиллес менен, Ахиллести минип жүргөн Урмат Раушан уулу, ал эми Евро деген ат менен Ноорус Раатбек уулу жана Сейитбек Анарбек уулунун минген аты Чагылган. Ал мезгилде Таластын оюнчусу мына азыр чабуулга чыгып баратат. Бул Жоки Орозбаев Эрторунун үстүндө. ИИМ командасы негизинен 8-1 финалда Казарманга каршы ойногон. Казарманды биринчи таймда эмес, бирок экинчи, үчүнчү таймда ийгиликтүү мына өздөрүнүн оюнун көрсөтүү менен жете алган болчу. Азыр мына ИИМдин тайказаны жака Талас командасы барып, бирок упайды ачканга мүмкүнчүлүк ала албай жатышат. Өзү мына Жоки Орозбаев өзү жалгыз үч оюнчуга каршы туруштук берүүдө. Абдан мыкты, мындай чыныгы күчтүү оюнчулардын бири. Бирок үч ИИМдин мына чабандези дагы азыр Жоки Орозбаевден улакты тартып ала алган жок. Азыр дагы бир аракет бул жерде орун алып, бирок улак тайказанга салынбай жатат. Азыр биз ИИМдин командасы менен, оюнчулар менен тааныштыра элекпиз, себеби кооптуу абал жаралууда жана эсеп бул жерде ачылабы? Жана ооба, эсеп ачылды. Дал ошондой, улакты салган оюнчу бул жерде Жоки Орозбаев. Ооба, Жоки Орозбаев ошентип өз командасына алгачкы упайды алып келди. Эсеп сандары 1-0. Эми биз ИИМдин командасы менен тааныштырып өтсөк. Темир Молдокулов, минген аты Тайтору. Бул ИИМ командасында өзүн жакшы, ИИМ командасынын лидери деп айтсак болот. Андан ары Эрлан Ибраимов бар, минген аты Немой. Нурбек Жакыпбековдуку Рим. Улан Самсалиевдики Ак жол, Жаныбек Базаркуловдуку Чабалекей, Дулан Адамбаев Зорро, Таалайбек Байсуубек уулу Ак байпак, Адилет Талант уулунуку Генерал, Уланбек Мелисовдуку Күмүш куйрук, Эрмек Жумабековдуку Крас жана Максат Майтыковдуку Белек. Азыр мына ортолук бөлүктө жаткан улакты жерден эңип кетүү эки оюнчулар үчүн тең. Мына азырынча оңойго тура элек. Ал мезгилде Таластын оюнчусу мына жерде жаткан улакты кармаганга мүмкүнчүлүк алып, бирок көтөрүп кеткенге шарт түзө алган жок өзүнө. Улактын үстүндө мына өзүнүн аты менен басып алып, мына ушундай өзүнчө өзгөчө ат менен турган бул Нуржан Мелисбек уулу, минген аты Острый. Талас командасы мына ушул Нарынды 27-0 менен утуп, бир топ өзүнүн мына байгелүү орундарга күрөшө турган атаандаштарын бир топ жүрөгүнүн сесин алган болчу. Ал мезгилде азыр жерге кулап туруп, андан ары оюн уланып кетти. Жерден улакты эңип алганга Сейитбек Анарбек уулунда мүмкүнчүлүк болду. Сейитбек Анарбек уулу эсепти 2-0гө жеткиргенге жакшы мүмкүнчүлүк бар эле, бирок буга каршы ойногон Таалайбек Байсуубек уулу ушундай кооптоо болду. Дагы деле мына эсеп сандары жок, 2-0гө жетпей калды. Ошол Сейитбек Анарбек уулу чагылган ысымдуу аты менен мына тайказандын жанына барып улакты таштай турган учурда тайказандын мына 80 сантиметрлик кырына барып, дал ортосу менен туруп калды. Эми азыр биз ИИМдин курамындагы чабуулду көрөбүз. Ылдам чабуулга мүмкүнчүлүк жок, себеби анын жолун тосуп турган оюнчулар бар. Темир Молдокулов тайтору менен мына улакты өз карамагына алып баратат. Капталда мына ушул Таластын тайказанына жакын аралыкта азыр улакты тартып алууга болгон аракеттер жүрүүдө. Ал мезгилде дагы деле Темир Молдокулов улакты эч кимге берчүдөй эмес. Чыныгы улакты тартып алууга болгон аракетте азыр Таластын оюнчусу өзүнө ишенимдүү мына улакты такымга басып алды. Азыр болсо бул жерде мына Урмат Шерипбеков улакты, улак Урмат Шерипбековду, минген аты Рембо. Мына ушул Рембо менен улакты алып эми каптал чийинен улак сыртка чыгып кеткен жок. Андыктан дал ушул ИИМдин тайказанынын тушунда азыр улак үчүн болгон күрөш орун алып жаткан мезгили. Дагы деле ИИМдин оюнчуларында улак. Эми карама каршы тайказанды көздөй мына жогорку ылдамдыкта бараткан оюнчу бул Эрлан Ибраимов топтон суурулуп чыга алган жок, анткени анын эки жагынан тең Таластын эки оюнчусу келип калды. Бирок улакты эч кимге бул Эрлан Ибраимов берчүдөй эмес. Мына күү менен бараткан мезгилде улак аянттан сыртка чыгып кетпеши үчүн мына жерге улакты таштап кетти. Эми бул жерден кайсыл команда ийгиликтүү болуп чыгат? Эсеп сандары азырынча 1-0. Жоки Орозбаевдин улакты тайказанга таштаган мезгили мына ошол азырынча жалгыз гана ушундай ийгиликтүү абал бойдон калууда. ИИМдин командасы Таласка татыктуу атаандаштыкты көрсөтүп жатат. Бул бирок алгачкы мүнөттөр. Чыныгы команданын деңгээли мына ушул экинчи таймдан баштап билинет деп айтсак болот. Бул беттеш, албетте, мына үч таймдан турат, 20 мүнөттөн ар бир бөлүк. Ал мезгилде эми калыстын ышкырыгы жаңырды, жекеме жеке. Оюнду баштоо орун алат. Ортолук бөлүктө Таластын оюнчусу Урмат Раушан уулу, минген аты Ахиллес. Бул Ахиллес, албетте, ушундай жекеме жеке чыгуудагы Кыргызстандагы эң мыкты аттардын бири. Буга каршы турчу аттар мына кийинки мына жарым финалдык беттештерде же мүмкүн азыр дагы татыктуу каршылык көрсөткөн ат пайда болобу, көрөбүз. Себеби бул дээрлик мына алгачкы жекеме жеке чыгуулардын бири, катары менен экинчи жекеме жеке чыгуу. Ахиллес мына өзүнүн ахиллестигин кылып, азыр биринчи номер менен иштеп жатат Темир Молдокулов Тайтору менен. Анын артында Тайтору Ахиллеске мына толук каршылык көрсөтө албаарын билгенден кийин ушундай экинчи номер менен иштегенге аргасыз. Урмат Раушан уулу улакты жерден көтөрүп ала алды, такымга басты жана чабуулга чыгышы керек. Чабуулга чыкканга мүмкүнчүлүк алды. Ахиллестин ылдамдыгы, ага бир да оюнчу каршы чыга албачудай. Эсеп сандары бул жерден, албетте, 2-0 болушу керек жана эсеп сандары 2-0, 2-0. Азамат Нуржан Мелис же Урмат Раушан уулу өз командасына экинчи упайды алып келди. Талас бул беттештин фаворит экенин, албетте, баарыбыз жакшы билебиз. Андыктан ал мына иш жүзүндө ушинтип акырындап ишке ашып баштады. Урмат Раушан уулу 1989-жылы төрөлгөн. Өзүнүн азыр чыныгы күчкө толуп турган учуру. Ортолук бөлүктөн кезектеги улак үчүн болгон күрөш башталды. ИИМ командасынын оюнчулары өздөрүн азырынча жакшы жагынан көрсөтө элек. Калыстын ышкырыгы жаңырды, калыстын ышкырыгы жаңырды, андыктан оюн токтоду. Бул жерде мына улак үчүн бир да оюнчу күрөш жүргүзбөшү керек. Азыр ИИМдин оюнчусу Улан Самсалиевке оозеки эскертүү берилди. Ал мезгилде Талас командасынын оюнчусу Бактияр Жабагиев кара куш менен сызып баратат. Ой, Азамат, Азамат, мына Бактияр Жабагиевдин чебер оюнчу экени мына ушул жерден билинди деп айтсак болот. Ага каршы Эрлан Ибраимов мына жолунан тосуп чыккан. Мына Эрлан Ибраимовдун үстүнөн ашыруу менен таамай тайказанга мына Бактияр Жабагиев улакты таштап кетти. Бул болсо Жабагиев дагы 1989-жылы төрөлгөн, экинчи упайды алып келген Урмат менен бир курактагы оюнчу. Ортолук бөлүктөн үчүнчү ирет мына оюн башталып отурат, себеби эсеп сандары 3-0. Мындай темп менен кете турган болсо, албетте, Талас командасы ири эсепти каттап койгонго мүмкүнчүлүк ала алат. Биз чейрек финалда өтө ири эсепти көрө алган жокпуз. Бөрүлү 2-1 эсебинде Ак сууду утту, Сары Өзөн Талас жаштарын 2-0 менен утту. Ал эми Достук менен Арашанда гана бир аз жакшы эсепти көрдүк, ал 5-0. Азыр болсо мына ИИМдин оюнчусу Дулан Адамбаев улакты жерден көтөрүп кете алды. Эми чабуулга дал ушул жерден чыкмак, бирок улак жерде калып калды. Бир аз улакты көтөрүп кеткенге мына бул жерде кенен аянт жок, себеби мына капталдагы тосмого жакыныраак турат. Ал учурда мына жалгыз калган оюнчу гана улакты, албетте, жерден жеңип кеткенге өздөрүнө шарт түзө ала алат болушу керек. Эки команданын тең негизинен аттары жакшы, деңгээли жагынан эми бир аз айырмачылык болгону менен, мына чыныгы таза кандуу аттар, көк бөрү үчүн мына жаралган мына аргымактар деп айтсак болот. Ал мезгилде калыстын ышкырыгы жаңырып, эми, албетте, оюн ортолук бөлүктөн орун алышы керек. Азыр болсо улакты, албетте, ортолук бөлүккө улакты коюп, азыр кайрадан жекеме жеке орун алат. Эми бул ирет Ахиллес ортого чыккан жок. Жок, Талас командасынан, ооба, Ахиллес чыгыптыр. Анын каршылашы мына ИИМдин оюнчусу дагы улакты күтүп турган мезгили. Ал учурда ИИМдин бир оюнчусунун, тагыраагы Айбек, жок, бул жерде Нурбек Жакыпбаевдин мына аты Рим ысымдуу аты азыр каршылыкка жол берди. Мына Ахиллес менен чыккан Раушан уулу Урматтан мына ийгиликтүүрөөк болуп, бул ирет ИИМдин оюнчусу Максат Майтыков, дал ушул өз учурунда Талас командасында ойноп жүргөн Максат Майтыков улакты жерден көтөрүп кете алды, бирок оюн талаасында аны кармап кала алган жок. Өзүнүн кармаган күүсү менен барып каптал чийинден сыртка чыгып кетти. Кайрадан борбордук бөлүктөн улакты өйдө көтөрүп кетүү мына аракети уланат. Максат Мыйтыков 1982-жылы төрөлгөн, минген аты Белек жана мурдагы өзүнүн командасына каршы ойноп жаткан бул оюнчу эми мына ортодон кайрадан чабуул башталды. Ахиллес менен Белектин ортосундагы тирешүү. Ахиллес мындай атка, албетте, толугу менен атаандаштыкты мына бере алабы? Ушунчалык тирешүү, ой, кандай кызыктуу көрүнүш! Бирок биринчи номер менен дагы деле Ахиллес жана анын ээси, аны минип жүргөн оюнчу Урмат Раушан уулу мына улакка жакын турат. Дагы бир жолу Белектин үстүндөгү Максат Майтыков аракетин жасап көрөт. Раушан уулу улакты өз карамагына ала алды. Ушунчалык мына өзүнө ыңгайлуу. Ахиллес мына кайра кайра айланып айланып туруп, азыр Максат Майтыковду өзүнө жеткирбей койду. Эсеп сандары 3-0. Бул, албетте, Талас командасы үчүн жакшы, ыңгайлуу көрүнүш. Муну менен Талас командасы токтоп калаары, албетте, күмөн. Азыр Майтыков улакты өзүнүн өнөктөшүнө ашырып берди. Ал эми, жаңылбасам, бул Сейитбек Анарбек уулу, минген аты Чагылган. Мына Чагылган менен азыр жебедей сызып баратат, бирок бул карама каршы тайказанды көздөй мына жол тартып алды. Ошондуктан кайра мына сол тарапты көздөй кетиши керек. Сейитбек Анарбек уулу 1992-жылы төрөлгөн оюнчу тайказанга жакындай алган жок. Мына эми өзүнө шарт түзүлдү, тайказанга улакты салганга мүмкүнчүлүк мына болгону менен, ал улакты такымга басып алган, такымдан улакты мына чыгарып, тайказанга таштаганча анын атаандаштары жакын басып келип, мына ушундай каршылыкты көрсөтүп кала алды. ИИМ командасы, албетте, анчалык алсыз командалардын катарына кирбейт. Ушундай күчтүү Талас менен ойноп жаткан учурда болгону 3-0 эсебинде утулуп жатканы дагы бул ИИМ командасы үчүн өзүнчө бир комплимент деп айтсак болот. Алардын дагы, албетте, гүлдөп турган, мындай жылдызы жанып турган учурлары болгон, бирок бүгүнкү күндө Таласка каршы татыктуу атаандаштык көрсөтүшүнө, албетте, мен жеке көзүм жете бербейт, бирок татыктуу оюнду көрсөтүп бере алат. Ал эми эсеп жагынан мына алдыга озуп чыгып, аларды жеңип алуу бир топ кыйынга турат. Мына оюндун жүрүшүндө деле байкалууда. Азыр мына ИИМдин оюнчусу Максат Майтыков, бул ИИМдин курамындагы эң күчтүү оюнчулардын бири. Ал мезгилде Талас командасынын оюнчусу улакты жерден эңип алды. Бул жерден, албетте, токтошу керек дагы, карама каршы тарапты көздөй сапар тартышы керек. Бул Бактияр Жабагиев айрыкча мына үчүнчү упайды ушунчалык өз командасына жакшы алып келди. Бактияр Жабагиев ортодон Максат Майтыков чыккан учурда анын үстүнөн улакты ашырып өтүү менен кооз улакты салган. Дал ушундай улактын салынышы эң кооз аракеттердин бири деп айтсак болот. Азыр Темир Молдокулов Жабагиевке каршылык көрсөтүүнүн аракетинде, улактын бир бутун кармап алган. Ал мезгилде мына өзгөчө. Көрүнүш бул жерде орун алууда, бирок улак жерде, албетте, калып калды. Ошол замат Таластын башка оюнчусу улакты көтөрөм деп, ал дагы ийгиликтүү боло алган жок. Эми жерден мына улакты эңип кетүүгө болгон аракеттер мына 1 мүнөткө чейин орун алат. 1 мүнөткө чейин көтөрүп кетсе, мына жакшы, көтөрбөй калса, кайрадан биз жекеме жеке чыгууларды көрөбүз. Бул эки команда да тең жекеме жекеде татыктуу оюнду көрсөтө алган оюнчулар бар, аттар бар. Мына ортолук бөлүктө улак кармалып турат жана жерде жаткан улакты көтөрүп кетүү мындан ары убакыт өткөн сайын кыйындай баштайт. Ал учурда азамат мына Таластын бул оюнчусу бир эңкейип, улакты жерден өйдө көтөрүп кеткенге мүмкүнчүлүк ала алды. Бул Карыпбек Эшиев, минген аты Вулкан. Мына ушул Вулкандын үстүндө Карыпбек Эшиев мына бир сыйра айланып чыкты. Карыпбек Эшиев 1983-жылы төрөлгөн, жакшы оюнчулардын бири. Албетте, буга чейин мындай ийгиликтүү мындай кыймыл аракети менен эсте кала элек, бирок алдыда, албетте, эки тайм бар. Биринчи таймдын жана эсеп бул жерде дагы өзгөрдү. Мына ушул биз, албетте, Марлис Койгелдиев менен Карыпбек Эшиевдин аткаруусундагы бул аракет. Бул жерде, байкашымча, мына Марлис Койгелдиевдин атына жазылат болушу керек. Марлис Кайгелдиев 4-0 эсебин жазып койду, каттап койду. Марлис Койгелдиевдин минген аты ТТ, өзүнүн жаш курагы болсо 34 жашта, эң тажрыйбалуу оюнчулардын бири. Ал мезгилде биринчи тайм соңуна чыкты, эсеп сандары 4-0. Экинчи тайм 4-0. Мына экинчи тайм башталды. Талас менен ИИМ командаларынын ортосунда биринчи 20 мүнөттүктүн жыйынтыгы боюнча 4-0 эсебинде Талас командасы алдыда. Ал учурда ИИМдин оюнчусу Таалайбек Байсуубек уулу улакты жерден эңип кетип, ошол замат чабуулга чыккан, бирок өзүнүн күүсүн кармай албай, аянттан, албетте, сыртка чейин чыгып кетти. Улакты жерге таштаган жок, анткени азыр мына Талас командасынын тайказанынын мына 20 метр аралыкта турган жерге азыр улакты таштайт дагы, эми ошол замат жекеме жеке чыккан оюн орун алат. Биз кайрадан Ахиллести көрөбүзбү? Мына Ахиллес келатат бул жерде. Урмат Раушан уулу аны чаап жок, Ахиллес чыккан жок. Ал учурда башка оюнчулар аюу аянтынын мына ошол тегерек аянттын ичинде. Ал мезгилде ИИМдин оюнчусу Максат Майтыков, мына бул жекеме жекедеги ИИМдин командасындагы эң мыкты оюнчу, жерде эңип кетүү жагынан дагы жана ыңгайлуу учурду өзүнө мына кармай алган жагынан дагы мыкты. Андыктан түз эле жок, демек, тайказандар алмашып, эми азыр сол жактагы тайказан мына ушул, албетте, Таластын тайказаны болуп эсептелет. Мына ошол Таластын тайказанын көздөй бараткан учурда улак ат менен кошо, анын ээси менен кошо аянттан сыртка чыгып кетти. Эми ортолук бөлүктөн азыр, албетте, жекеме жеке орун алат. Бул ирет кайрадан Майтыков чыгат болду экен, анткени Майтыков бул жагынан ийгиликтүү оюнду көрсөтүүдө. Мына Раушан уулу Ахиллес менен чыкты, ал эми Максат Майтыков, Белек анын минген аты. Мына Белек азыр Майтыковго каршылык көрсөтө албай, экинчи номер менен иштеп калды, анткени буга чейинкисинде мына ушул Ахиллес чыккан эмес дагы, андан Майтыков мына ошол мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, улакты жерден алып кете алган болчу. Ал эми Раушан, мына Урмат Раушан уулу азыр. Улакты жерден көтөрүп кетүүгө болгон аракетин жасайт. Мына Майтыковдун ушундай анын колу мына ушунча жетчүдөй болуп, ахиллестен бери жагында туруп, улак ары жагында турган учурда улакты кармаганга бир аракет жасап көрдү. Бул албетте, улакка жетпей турганы бештен белгилүү, бирок ага карабастан ушундай бир өзгөчө кооз, күлкүлүү көрүнүштү биз мына көрө алдык сиздер менен чогуу. Демилгени колго алууга канчалык мына аракет кылып, активдүүлүк кылганы менен, анын минген аты Белек ахиллеске татыктуу каршылык кылышы дээрлик мына мүмкүн болбой жатат. Ал мезгилде мына бир эңкейип, улакты жерден Урмат Раушан уулу өз карамагына алып кетти. Ал өзүнүн тайказанын көздөй баратат. Бул муну, албетте, Раушан уулу жакшы билет. Эми карама каршы аралыкка Урмат Раушан уулу экинчи упайды өз командасына алып келген. Жападан жалгыз, эч кандай ойлонбостон. Эми эсеп сандары 6-0 болушу керек. 6-0, ооба, дал ошондой. Азамат Урмат Раушан уулунда ушунчалык, кечиресиздер, 5-0. Ушунчалык жакшы шарт Урмат Раушан уулуна түзүлдү. Ал бир нече секундаларга чейин, жок эле дегенде мына бир 10 секунддадай убакытта анын жанына ИИМдин бир да оюнчусу келе алган жок. Мына ошондон, ошол мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, экинчи таймдагы алгачкы упайды биз көрө алдык. Улак кайрадан ортолук бөлүктө жерден улакты эңип кетүүгө болгон аракетти биринчи ирет азыр мына Талас командасынын оюнчусу Нуржан Мелисбек уулу аракет кылып көрдү. Нуржан Мелисбек уулунун экинчи аракети ийгиликтүүрөөк. Эми ар бир оюнчулар мына толугу менен мына белгиленип аныкталган. Ал мезгилде Максат Майтыков абдан жакшы мына улакчы экенин ушул жерден далилдеп отурат. Анын оюн жүргүзүүсү мындай жеке мага жакты деп айтсам болот. Мындай бир нече ирет улакты жерден эңип кетүүдө ийгиликтүү болуп, жекеме жеке чыгууда дагы өзүн жакшы жагынан көрсөтүп атат. Азыр улакты мына жерден кайрадан эңип кетүүгө болгон аракеттер орун алып, улак алынары менен, албетте, кайсыл оюнчу болбосун чабуулга чыгаарынан эч кандай шек санабай эле койсо болот. Мына Талас командасынын оюнчусунда, тагыраагы Бактияр Жабагиевде бир нече секундда убакыт болду, бирок ал учурдан пайдаланып, улакты жерден көтөрүп кете алган жок. Көтөрүп кетүү негизинен кыйынга турат. Азыр Эрлан Ибраимов мына өзгөчө ылдамдык менен келе жаткан мезгили бул өздөрүнүн тайказанын көздөй кетип калды. Жана албетте, аянттан сыртта Эрлан Ибраимов, 1985-жылы төрөлгөн оюнчу, азыр өздөрүнүн тайказанынын жанындагы мына ортолук бөлүккө мына улакты таштап, дал ушул жерден кайрадан жекеме жеке чыгуу орун алат. Ахиллес бул ирет мына түз эле өзүнүн кандай ат экенин далилдеп, биринчи номерде иштеп баштады. Ага каршы Темир Молдокулов чыккан, анын минген аты Тайтору. Мына ушул Тайтору, Белек сыяктуу аттар азыр Ахиллеске каршы мына тура албай жатышат. Ахиллеске мына ушул өзүнүн деңгээлиндегидей ат керек жекеме жекеде ийгиликтүү ойнош үчүн. Азыр мына Ахиллестин үстүндө Урмат Раушан уулу өзүнө ишенимдүү турган мезгили. Бирок Урмат Раушан уулун буга чейин көрө алдык, ушундай көпкө чейин мындай кенен камырабастан туруп, бир эңкейип улакты жерден алып кеткенге жакшы мүмкүнчүлүгү бар оюнчу. Мына анын негизинде бешинчи упайды өз командасына алып келген. Бул ирет дагы ал ийгиликтүү болуп чыга алды жана бул ирет, албетте, мына ушул атайын тордон, тагыраагы. Тай казандан улакты көтөрүп кеткенге мүмкүнчүлүк ала алган жок. Дал учурда Ахиллес аянттан сыртка чыгып кетти. Улак менен кошо анын ээси Урмат Раушан уулу дагы артта калып, ошондуктан кайрадан жекеме жеке чыгуу учуру. Ахиллес мына азыр улак жок учурда дагы түз келип, ушундай тайказандын жанына келип, тык токтоп, өзүнүн ээсине ыңгайлуу шартты түзүп бергени бул жөн гана өзүнчө бир машыгуу. Ал мыкты аттардын катарында, албетте, баасы бир топ кымбат болгон, Кыргызстандагы эң кымбат баалуу аттардын бири. Ийимдин оюнчусу Максат Майтыков кайрадан чыкты. Максат Майтыков 1982-жылы төрөлгөн. Өзгөчө мына ушундай атырылып, ат менен келип, азыр ортолук бөлүккө улакты таштап берип, мына ышкырык жаңырды. Демек, мына убакыт башталды. Буларга белгиленген убакыттын ичинде, албетте, улакты жерден көтөрүп кеткенге, мына, албетте, аракет жасайт. Урмат Раушан уулу улактын жанында. Биз, албетте, Максат Майтыковдун канчалык активдүү экенин буга чейинки жекеме жекелерди да көрө алганбыз. Ал таптакыр мындай ээн эркин, шашпай оюнду жүргүзүүгө, Равшан уулуна шарт түзүп бербестен, болгон аракетин ортого салып, ушундай мына улакты жерден көтөрүп кетүүгө шарт түзбөй, тоскоолдук жаратып, көп кыймыл аракет менен, бул Равшан уулунун бери жагында туруп, улак ары жагында турса, аны алууга болгон дагы аракетин жасап өткөн. Азыр мына экинчи таймда оюн бир аз ушинтип солгундай баштады, анчалык көрктүүлүгү көрүнбөйт. Бул учурдан пайдаланып, албетте, башка аттар эс алып турган мезгили. Азыр болсо мына Максат Майтыков дээрлик чийинден сыртында жүрөт. Ушундай чаап келип, улакты илип кетем деген аракети болсо керек. Эмнеси болсо дагы, анын бул аракети өз жыйынтыгын берүүдө, себеби мына Равшан уулуна улакты жерден көтөрүп кетүүгө мүмкүнчүлүк түзүп берген жок. Эми башка атчандар ортодо. Ийимдин курамында Темир Молдокулов чыкты. Ал эми Талас командасынан Нооруз Раатбек уулу. Нооруз Раатбек уулу 1995-жылы төрөлгөн. Бул оюнчунун минген аты Евро. Ушундай өзгөчө ысымы бар бул ат дагы мына ушул Ахиллес сыяктуу биринчи номер менен иштеп, эч кандай ээн эркин, мына кенебестен турган мезгили. Темир Молдокулов болсо мына артта турат. Ал мына ушул Нооруз азыр улакты жерден көтөрө турган, эңип кете турган учурда гана жок, Темир Молдокулов улакты талашып баштайт. Мындай тура турган болсо, булардын дагы убактысы соңуна чыгып калышы мүмкүн. Нооруз камчыны мына оозуна тиштеди, демек, бир колун толук бошотуп алды, бир колу тизгинде. Ал эми оң колу менен азыр эңкейип туруп, улакты жерден эңип кеткенге мүмкүнчүлүгү болобу же бул оюнчулар дагы азыр бири бирине ушундай каршылыкты көрсөтүү менен убакыт кенен кетеби? Жок, андай эмес. Мына Таластын оюнчусу Нооруз Раатбек уулу улакты жерден ала алды. Азыр мына аянттан сыртка чыгып, кайра киргендиктен, андыктан ар бир оюнчу бул азыр улакты жерден эңип кетүүгө болгон аракетин жасаса болобу? Жок, аянттан сыртка чыкпаптыр кайрадан. Демек, жекеме жеке чыгуу орун алган мезгил. Калыстын бул жерде ышкырыгы жаңырай элек. Бул ирет эми ийимдин оюнчусу улакты жерден эңип, мына өзүнө өңөрүп алганы менен убакыт соңуна чыгып калган. Кайрадан биз Раушан уулу менен Майтыковдун ортосундагы тирешти. Бул ирет мына Максат Майтыков ийгиликтүү болуп чыкты. Ага дээрлик мына 1-1,5 секунддадай убакыт болгон. Дал ушул кыска убакыт аралыгында улакты өз карамагына ала алды. Булардын мына күүсү менен баратканы бул жерде көрүнүп турат. Демек, ушул бараткан учурда эле улак аянттан сыртка чыгып кетери белгилүү болуп калган. Кезектеги жекеме жеке чыгууну биз көрөбүз. Мына учурдан пайдаланып, биз жарым финалга чыккан оюнчуларды, командаларды тааныштырып өтсөк. 19-март күнү саат 11де Бишкек убактысы боюнча, албетте, Бөрүлү менен Сары Өзөн командалары беттешет. Бөрүлү бүгүн чейрек финалда Ак Суу командасын 3-0 эсебинде утту, Сары Өзөн Талас жаштарын 2-0 менен утту. Андан кийинки жарым финалдык оюнда Достук менен, Достук мына Арашанды 5-0 менен утуп чыккан жарым финалга. Мына ушул Достук менен бул азыркы эки команданын жеңгени чыгат. Талас командасы 5-0 менен ишенимдүү алдыда. Демек, жарым финалга чыкканга Талас командасы жакыныраак, бирок мындай өздөрүнө ыңгайлуу упайды оюндун аягына чейин жок дегенде сактап калышы керек. Майтыков азыр минген аты менен жерге кулап, кайрадан туруп кетти. Ал ушунчалык өзүн мына агрессивдүү алып жүрүп, мына жаны тынбаган кыймыл аракети менен гана Ахиллестин ээси Урмат Равшан уулуна улакты жерден көтөрүп кетүүгө мүмкүнчүлүк бербей жатат. Экинчи тайм көбүнчөсү жекеме жеке менен гана, жекеме жеке чыгуу менен гана мына өтүүдө. Бул улакты мына Урмат мына эңкейип барып, улакты мына бөктөрүп алды, өзүнүн мына бутуна ыңгайлуу кылып таштап алды. Ал мына ушул өздөрүнө жакын турган тайказанды камалоого алат, анткени бул ийимдин тайказаны. Мына ушул ийимдин тайказанына улакты таштай турган бул, албетте, Талас командасынын оюнчусу Урмат Равшан уулу. Көпкө чейин мына аянттын ичинен сыртка чыкпай турган мезгили азыр өзгөчө көрүнүш бул жерде орун алууда, себеби сыртка чыкса эле, албетте, башка оюнчулар мына талашып чыкпайт. Андыктан мына жекеме жекеде азыр Урмат Равшан уулунун позициясы абдан ыңгайлуу, бирок мына ушунун аягына чейин үмүтү өчпөгөн Максат Майтыков ушинтип улактын бир бутунан кармап алып турган мезгили. Канчалык активдүү Максат Майтыковдун бул аракетин биз, албетте, белгилеп өтүшүбүз керек. Ушунчалык аракеттүү, аракети абдан күч. Анын оюна койсо, ахиллестин үстүнө минип алып, андан ары чаап кетчүдөй түрү бар, өзүнүн атынан дээрлик башка атка өтүп кетчүдөй мүмкүнчүлүктү түзүп ала турган Урмат Равшан уулу мына эми гана чыга алды. Ал учурда тайказанга улакты салганга мүмкүнчүлүк түзүлбөй калды, себеби анын өнөктөштөрү башка оюнчуларды мына ушул жолдорун, атаандаштарынын жолдорун толук тосуп турушу керек болчу. Ал көпкө чейин күтүп турганы мына ушул өздөрүнүн оюнчуларынын ыңгайлуу позициясын ээлеген мезгилде гана ишке ашырууга аракет жасаган. Азыр мына ахиллестин ээси улакты, азыр мына эсеп ошентип 6-0гө жетти. Ой, азамат, мына эки оюнчу азыр Нооруз Раатбек уулу жана өзүнүн өнөктөшү менен бирге алтынчы упайды өз командасына алып келди. Бул абдан комфорттуу эсеп айырмачылык, 6-0. Демек, бул беттештин ошентип жеңүүчүсү дээрлик аныкталып калды, бирок 100% эмес. Андыктан беттеш мындан ары уланат. Ийим командасы жок дегенде бир упай алышы керек. Мындай оюну менен бир упай алганга аларда мүмкүнчүлүк түзүлөбү? Талас командасы оңой менен атаандаштарга андай шарт түзбөйт. Кечээ Нарын командасын 27 эсебинде уткан учурда дагы мына ушундай өздөрүнүн тайказанына бир дагы улакты таштаткан эмес. Азыр деле алардын тайказаны кургак бойдон. Андыктан мына ушинтип өз тайказанын ошентип кургак сактап келаткан Таласы командасы. Азыр болсо мына Жоки Орозбаев улакты жерден эңип кеткенге мүмкүнчүлүк алып туруп, бирок ал жокко чыгып калды. Дагы улакты алуу үчүн болгон аракеттер позициялык мына чабуулдарда орун алууда. Темир Молдокулов активдүү, Максат Майтыков активдүү. Ал мезгилде Талас командасынын оюнчусу Бактияр Жабагиев улакты көтөрүп кетти, өзүнүн тайказанын көздөй баратат. Бул күйсү менен, албетте, аянттан сыртка чыгып кетет. Ал учурда экинчи бөлүк соңуна чыгып калды, эсеп сандары 6-0, Талас командасы алдыда. Мына Талас жана ИИМ командаларынын ортосундагы үчүнчү 20 мүнөттүк башталды. Ал мезгилде Таластын оюнчусу Нооруз Раатбек уулу ошол замат улакты жерден эңип кетүүгө болгон аракетин жасап, ал толук ишке ашпай калды. Биринчи жана экинчи мына бөлүктөрдүн жыйынтыгы боюнча 6-0 эсебинде Талас командасы алдыда. Негизинен бул беттеште, албетте, Талас фаворит болуп эсептелген, андыктан бул эч кандай мына таң калыштуу көрүнүш эмес. Азыр болсо эми үчүнчү бөлүктө мына ушундай, эң башкысы, өздөрүнө ыңгайлуу эсепти Талас командасы сактап калышы керек. Себеби Таласта мына эртең мындай оорураак деп айтсак болот, буга ИИМге караганда күчтүүрөөк командага туш келет. Себеби ал жарым финал, анда мына бул турнирдеги эң күчтүү үч команданын бирөөсү болгон Достукка каршы ойнойт. Андыктан бүгүн алар бир аз күчүн баары бир сактаганга аракет жасайт болушу керек. Нооруз Раатбек уулу дагы өзүнүн абдан активдүүлүгүн көрсөтүүдө. Бул Талас командасындагы эң жаш оюнчу, ошентип бир нече ирет аракет кылган. Азыр мына өзүнүн аты улакты басып алып аткан Нооруз улакты жерден көтөрүп, эңип кете алды жана ошол замат азыр карама каршы тарапка чабуулга өтүшү керек. Бул өзүнүн тайказанын көздөй бараткан. Эми карама каршы тарапка минген аты Евро, мына Евронун сызып бараткан учуру, катары менен үч оюнчу ага каршы келген. Эми мына азыр мына ушул ИИМдин тайказанынын жанында улак кармалып турат. Бул карама каршы тарапка жөн жерден бараткан жок, бул тактикалык жүрүш. Ошентип атаандаштарын өздөрүнүн жарым талаасында калтырып, андан кийин гана чабуулга өткөнгө аракет жасайт. Ал мезгилде мына артка кайрылганга дагы дээрлик шарт түзүлбөй жатат, себеби эки жагынан эки ИИМдин оюнчусу, ортодон дагы бир оюнчу келип кошулду. Мындай сүрмө топ барып, эми түз эле мына аянттан сыртка чыгып, калыстын ышкырыгы ошол замат жаңырды. Албетте, үчүнчү бөлүктө биз улакты тайказандан көрө элекпиз, бирок 6-0 эсеби бул мына чейрек финалдагы рекорд болуп турат, анткени Бөрүлү 2-1 менен Ак Сууду утту, андан кийин Сары Өзөн Талас жаштарын 2-0, Достук болсо Арашанды 5-0 менен уткан. А бул жерде болсо мына 6-0 эсеби катталып турат. Бул бүгүнкү күндөгү эң жакшы, жогорку көрсөткүч болуп эсептелет. Ахиллес жана Урмат Раушан уулу ортодо, ал өзүнүн атаандашын мына тегерек чийиндин ичине киргизбей сактап турган учуру. Темир Молдокулов болсо ага каршы чыккан. Темир Молдокулов 1984-жылы төрөлгөн, анын минген аты Тайтору. Тайторуну Ахиллес таптакыр улакка жакындаткан жок. Эми Ахиллестин ээси мына Раушан улакты жерден көтөрүп, эңип кете турган учурда Ахиллес улакты басып алды. Мына ошонун жыйынтыгында эми дагы бир аракет керек. Албетте, канча жолу улакты көтөрүп кеткенге шарт түзүлсө, ошончо жолу ал аракет кылуудан эч качан баш тартпайт. Бирок убакыт акырындап мына өтүүдө. Бул убакыт соңуна чыгып кала турган болсо, албетте, калыс ошол замат оюнду токтотуп, бул чабандестерди алмаштырат. Албетте, тактикалык жүрүш, себеби ушундай турган учурда биз айрыкча мына Урмат Раушан уулу бир кыймыл аракет менен улакты жерден еңип кеткенге абдан машыккан оюнчулардын бири. Мына эми анда мүмкүнчүлүк болду, улак Урмат Раушан уулунун колунда. Тагыраагы, мына ал такымга толук улакты басканга мүмкүнчүлүк ала алды. Карама каршы тайказанды көздөй жөнөшү керек, андыктан аз жерден өзүнүн тайказанына улакты салып ала жаздады. Бир сыйра ойлонуп чыккандан кийин Ахиллестин мына ээси Урмат Раушан уулу чалынып барып, улакты аз жерден көтөрө албай калчудай болгон. Ал мезгилде ИИМдин оюнчусу Молдокулов, ал дагы өзүнүн активдүүлүгүн көрсөттү жана кайсыл оюнчу эми улакты көтөрүп кете алат болду экен деген суроо. Бул үчүнчү тайм. Улам акырындап мына артка жылуу болуп турат. Бул мезгилде сөзсүз түрдө мындай улакты азыр тайказанга салуу керек деген Талас командасында мына тапшырма жок, себеби аларга баары бир, мына 6-0 менен утабы, 6-1 менен утабы, бул деле негизги маселе эмес. Эң башкысы, буларды, Талас командасын ойлонткон мына ушул жарым финалда беттеше турган Достук командасы болуп эсептелет, себеби бул мына чейрек финалдагы беттештин тагдырын дээрлик чечип коюшту. Эми мына ушул өздөрүнүн айырмачылыгын мына ишенимдүү түрдө үчүнчү таймдын соңуна чейин кармап калуу. ИИМ командасы мына калган бөлүктө, албетте, алты жолу улакты тайказанга салып коюшу, албетте, шек жаратат. Бул акылга сыйбаган нерсе деп айтсак дагы болот. Ал эми жок дегенде, бирок бир жолу тайказанга улакты салганга алар аракет кылып көрөт. Бир жолу салып алса, андан кийин экинчи ирет анын эч кандай мына ушундай өздөрүн токтоо алып жүрүүнүн ИИМ командасы үчүн кереги жок. Алар активдүү оюнду жүргүзүүдө. Мына 6-0. Албетте, азыр жекеме жеке чыгуу бул жерде орун алат. Биз Талас командасынын мына машыктыруучусу тууралуу айтсак, бул Ислам Тазабеков, ал эми команданын жетекчиси Талас Бегалиев. ИИМдин командасынын жетекчиси бул Аскат Сулайманов, ал эми Чынасыл Чыныбаев болсо, бул Ички иштер министрлигинин командасынын машыктыруучусу. Ортодо кайрадан мына Максат Майтыков. Мына ушул Максат Майтыков тууралуу мага бир жакшы маалыматты беришти. Бул өзү негизинен тыйын эңмей менен машыгып жүргөн оюнчу. Жерден ушундай тыйынды эңип кетип жүргөн оюнчу, албетте, мына килейген улакты, албетте, эч кандай кыйналбастан көтөрүп кеткенге жакшы мүмкүнчүлүк ала алат. Ошондуктан абдан чапчаң, абдан шамдагай. Мына ал шамдагайлыгын мына бул жерде дагы көрсөтүп, бир ордунда турбай, абдан шуулдап жүргөн оюнчулардын бири ушул Максат Майтыков. Учурунда Талас командасында ойноп жүргөн, азыр өзүнүн мурда ойноп жүргөн командасына каршы мына мелдешти өткөрүүдө. Ал мезгилде Урмат Раушан уулу Максат Майтыковду азыр өзүнө мына жакын жолотпой, тагыраагы улакка жакын жолотпой, аны толук кароолго, камоого алып турган. Мына, ой, азамат, мына Майтыковдун мына тыйын эңип жүргөнү ушундан көрүнүп турат. Улакты мына бир айланып эңип, бул жерде, албетте, Урмат Раушан уулуна караганда ийгиликтүүрөөк болуп чыкты. Бирок мына Раушан уулу бул жерден улакты, албетте, тартып алуусу дээрлик. Мүмкүн эмес. Бул мына, албетте, аянттан сыртка чыкпай, ушул жерден өзүнө ыңгайлуу позицияны алып алышы керек. Мына Майтыков ал мезгилде Урмат Равшан уулу бир аз арданып калды окшойт. Мына, атаандашына бул жерден утулуп калган, ошондуктан улакты тартып алууга болгон аракетин жасап жаткан мезгили. Эми Максат Майтыков, минген аты Белек. Белектин үстүндө эми чабуулга чыкканга аракет жасай берсе болот. Бул эмнегедир өзүнүн тайказанын көздөй мына бет алды эле, ошол замат карама каршы тарапка жөнөдү. Ал учурда мына ушунчалык жерден улакты алганы менен, бирок андан аркы аракети ийгиликтүү болбой, каптал чийиндин жанында улак жерде жатат. Андыктан кайрадан жекеме жеке орун алат, себеби ал улак жаткан жер мына бир топ суу болуп калыптыр, баткак. Андай жерде мындай мааниси жок улакты талашып тартышуунун. Мына, өзгөчө көрүнүш бул жерде орун алып жаткан мезгили. Улакты мына Эрлан Ибраимов көтөрүп жаткан учурда Улан Самсалиев болсо мына ушул оюнчунун өзүн кармап, ага жардам берди. Жекеме жекеге кайрадан Урмат Равшан уулу, Урмат Равшан уулу чыкты. Ага каршы Адилет Талант уулу, бул минген аты Генерал. Уланбек Адилет Талант уулу 1992-жылы төрөлгөн, бирок Генерал азыр Ахиллеске туруштук бере албай, аянттын дээрлик сыртына чейин чыгып кетти. Азыр болсо мына ошентип бул үчүнчү бөлүк жекеме жеке чыгуулар менен соңуна чыкчудай, себеби Талас командасы булар албетте жарым финалдагы оюнду дагы эске алып атышат. Андыктан көп күч сарптабай, мына ушундай жакшы мына формада эртеңки оюнга баруу үчүн дал ушундай оюндун жүрүшү аларга абдан ыңгайлуу. Беттештин тагдыры чечилип калган, убакыт гана соңуна чыгышы керек. Мына, Генералдын үстүндөгү азыр Адилет Талант уулу ушунчалык мына өзүнүн бир гана жолу болгон мүмкүнчүлүгүн колдонуп көрдү. Мындай шартты азыр Урмат Равшан уулу мындан ары түзүп бербейт болушу керек. Урмат камчысын колуна тиштеди, демек, ал улакты жерден көтөрүп кетүүгө, эңип кетүүгө эми гана аракет жасаган, бирок убактысы соңуна чыгып калды. Эрлан Ибраимов мына танкисттердин баш кийими менен, Талас командасынан болсо Урмат Шерипбеков. Эки команда дагы экинчи катар санда ойногон оюнчулар. Урмат Шеримбековдун минген аты Рембо, ал эми Эрлан Ибраимовдуку Немой. Мына ошол, жок, бул Урмат Шерипбеков эмес, Тынчтык Кабылбеков, Торпеда минген аты. Торпеданын үстүндө бул дагы биринчи номер менен. Чындыгында ИИМдин оюнчуларына караганда, ИИМдин оюнчуларынын аттарына караганда Талас командасынын аттары жакшыраак. Бул мына ушул жекеме жеке чыкканда эле толугу менен билинип калат. Ахиллес Генералга туруштук берди, андан кийин азыр мына Торпеда болсо мына Немойго каршы толугу менен мына күчтүүлүгүн көрсөтүп турат. Мына ушундай окуянын өнүгүшү менен үчүнчү тайм албетте соңуна чыкчудай, себеби Талас албетте мына Талас татыктуу атаандаштыкты тагыраагы ИИМ командасы чабуулга өткөнгө мүмкүнчүлүктү Талас командасы бербей койгондон кийин алар эмне кылаарын билбей калышты, убакыттын бүтүшүн гана күтүп турат дагы. Бирок беттеш бүтөөрүнө 5 мүнөттадай убакыт бар. Бул учурда азыр болсо мына Тынчтык Кабылбеков, бул 1984, 82-жылы төрөлгөн оюнчу. Кайрадан оюнчулар алмашты. Бул ирет Темир Молдокулов менен Жаки Орозбаев. Жаки Орозбаев, минген аты Эртору. Талас командасына алгачкы упайды алып келген оюнчу дал ошол Жоки Орозбаев. Ал беттеш башталганда эле, албетте, упайды өз командасына алып келген. Андан кийин мына Темир Молдокулов, бул ИИМдин курамындагы эң мына жакшы оюнчулардын, тагыраагы активдүү, пайдалуу оюнчулардын бири. Бүгүнкү, албетте, бүгүн алар, бул ошол Майтыков, Молдокуловдор дагы жакшы аракетин көрсөткөнү менен ийгиликтүү боло алышкан жок, бирок алардын аракетин биз баалап коюшубуз керек. Таластын оюнчусу Жоки Орозбаев азыр мына Темир Молдокуловду мына ыңгайлуу абалга мына алып келбей, аны азыр демилгени колго алуу үчүн болгон аракеттер жүрүүдө. Ал мезгилде улак дагы деле жерде. Мына бир нече мүнөт кетти, артта калды, дагы деле ортолук бөлүктө улак кармалып турат. Азыр булар улак эмес, мына бири бири аркылуу мына ыңгайлуу позицияны кармаганга аракет жасалууда. Ал мезгилде мына атаандашынын тескерисинче Темир Молдокулов улакты жерден көтөрүп баштаган. Ошол замат кайра мына Жоки Орозбаев улакты өз карамагына ишенимдүү ала алды. Эми, албетте, Темир Молдокуловду ал өзүнө жолотпойт жана чабуул өзүнүн тайказанын көздөй жөнөп алды. Андыктан каршы ылдамдык орун алат ушул жерден. Эми, албетте, оюнчулар толугу менен өзүнүн атаандаштарына каршылыкты жолдорун тосуп бериши керек болчу. Биз үчүнчү 20 мүнөттүктө улакты тайказандан көрө элекпиз. Азыр кооптуу абал бул жерде, албетте, жаралганы менен, эми тайказанга улакты таштаганга мүмкүнчүлүк болгон жок. ИИМдин оюнчулары абдан сапаттуу коргонуп жаткан учуру. Тайказанга жакын келген менен аны ыңгайлуу жерге, албетте, алып алышы керек. Ал мезгилде улак мына ИИМдин командасынын оюнчуларынын колуна өттү. Бул жерде Тимуха деп айтып атат, демек, бул Темир Молдокулов. Мына ушундай каймана аты бар бул оюнчунун. Көп жылдан бери, ондогон жылдардан бери мына ушул улак тартып жүргөн оюнчу. Азыр болсо улак аянттан сыртка кеткен жок, демек, дал ушул жерден оюн андан ары уланат. Акырындап экинчи, үчүнчү тайм дагы соңуна жакындап калды. Эми мына ишенимдүү түрдө айта берсек болот, ушул Талас командасы жарым финалда Достук командасына каршы ойнойт. Ал, албетте, эртеңки 19-март күнү боло турган беттеште орун алат. Оюндун ылдамдыгы артта калды, эч кандай кызыктуулук бул жерде жок. Эки команда тең убакыттын бүтүшүн, көрүүчүлөр деле убакыттын бүтүшүн күтүп калды. Эмоциянын баары бүгүнкү күндө буга чейинки оюндарда, буга чейинки таймдарда калды деп айтсак, жаңылышпайбыз. Ал мезгилде азыр Таластын мына тайказанынын жанында, жок, ИИМдин тайказанынын жанында улак жерде калган. Азыр жекеме жеке чыгуу орун алат. Эми мына ушул жерден, албетте, жекеме жеке чыгуу жана андан кийин беттеш соңуна чыгышы керек. Мына дээрлик улак ортого ташталды. Кайрадан эле Ахиллес жекеме жекеде ага каршы чыккан мына ИИМ командасынан Максат Майтыков, минген аты Белек. Максат Майтыков бул жерде өзүнө ыңгайлуу учурду түзө алган болчу, андан ийгиликтүү болгон жок. Урмат Раушан уулу болсо таптакыр мына Майтыковду улакка жакындатчудай түрү жок. Мына азыр ушул тегерек чийинди Максат Майтыков Белек аттуу минген аты менен айланып тегеренип жүргөн учуру. Эми саналуу гана, албетте, Көз ирмемдер калды беттештин бүтөрүнө. Эсиңиздерге салып өтсөк, бул мына чейрек финалдагы эң акыркы беттеш. Кыргыз Республикасынын Көк бөрү федерациясы мына уюштуруп жаткан ушул Нооруз майрамына карата мелдеш. Ал мезгилде, албетте, Максат Майтыков улакты жерден көтөрүп кеткенге дагы бир ирет аракет жасап көрдү. Жалпысынан мына бул беттешке 16 команда катышты. Алардын ичинен суурулуп чыгып олтуруп, азыр болгону ошентип мына төрт гана команда калды. Бул Бөрүлү, Сары Өзөн, Достук жана Талас командасы. Демек, биз мына ушул төрт команданы 16 команданын ичинен тандап алдык. Бүгүнкү утулган командалар булар: Ак Суу Бөрүлүгө утулду, Талас жаштары Сары Өзөнгө утулду, Арашан Достукка утулган болсо, ИИМдин командасы ошентип бул беттеште Талас командасына каршы мына жеңилүүгө аргасыз болду. Эсиңиздерге салып өтсөк, мына жарым финалда Бөрүлү менен Сары Өзөн ойнойт жана Достук менен Талас ойнойт. Кимиси утса, ушул эки жарым финалдык беттештин уткандар биринчи орун үчүн, биринчи, экинчи орун үчүн, ал эми утулганы үчүнчү орун үчүн 21-март күнү Нооруз майрамында мына оюндарын көрсөтүшөт. Бул беттеш дагы соңуна чыкты. Талас командасы ишенимдүү түрдө жарым финалга өтө алды. Биз Талас командасынын жеңиши менен куттуктайбыз. ИИМдин командасы болсо татыктуу каршылык көрсөткөндүгү үчүн аларга да ыраазычылык билдиребиз жана кийинки башка турнирлерден мына ИИМ командасынын, албетте, оюндарын, жакшы оюндарын көрөбүз деп ишенип кетсек болот. Кызматыңыздарда мен, Эркин Абдуллаев, болдум жана мына ушул бул оюнду тартуучу топ, операторлор, режиссерлор болду. Саламатта калыңыздар, биз сиздер менен кийинки жарым финалдан жолугабыз. Жолбарстан тарткан көк бөрү, жоготпой келген эр кыргыз, жок эсе ата мекенге, жолотпой келген шер кыргыз.